Мен, катарда жокер Нематов Нурбек Акимжанович, 92843 аскер бөлүгүнүн кызмат өтөйм. Кызмат өтөгөнүмө 5 айдын жүзү болду. Биздин бул жерде кызмат өтөгөнүбүздөн бери роталык тактикалык машыгуу буга чейин болгон, күндүзгүсү болгон, бүгүнкү күндө түнкүсү болду. Буга чейин күндүзгүсү болгондо, күндүзгүсү кичине жеңилирээк болгон, түнкүсүн биз үчүн оор болду, бирок эң негизгиси кызыктуу болду. Биз бул түнкү машыгуудан көп тажрыйбаларды алдык. Менин бул роталык тактикалык даярдыгымда мен АК-74 үлгүсүндөгү курал менен душмандардын жөө аскерлерин жок кылдым. Убакыттан пайдаланып, салам жолдойм. Жалал Абад областынын Сузак районуна караштуу Кызыл Сеңгир айылында жашап жаткан ата энеме жана бир туугандарыма, ошондой эле бизди аскер кызматта үйрөтүп, окутуп жаткан командирлерибизге салам жолдойм, аларга ыраазычылык билдирем жана баардык ушул 92843 аскер бөлүгүндө кызмат кылган жоокерлерге ийгилик каалайм.